Эй, аксакалдар, келиңиздер, келиңиздер бери. Сыйлоо аз эми болоюн деп атат азыр. Балдар, келгиле. Келгиле, эй, улакчылар. Урматтуу Жайылган айылдын тургундары, улакчылары, бүгүнкү оюн жакшы тамаша өттү. Биздин өзүбүздүн көк федерациясынын президенти Шайлоого сөз берип коелу эң биринчи. Жакында баштап бизде бир жакшы оюн башталды. Ынтымак оюну. Жайылган айылдын ынтымак оюну. Эми бүгүнкү күндө бул жерде жеңүүчүсү, ар бир чабандер жеңүүчүсү. Бизде Жайылган көчөсүндө канча улакчы, чабандер болсо, ошонун баары жеңүүчүсү. Бул жерде бирөө кем, бирөө улуу деген жок. Бүгүн ким жеңди? Бүгүн Мажит Ынтымак жеңди. Жайылган айылдын жеңүүчүсү. Ошон үчүн, бирок ошонун ичинен дагы баягы ынтымактуу оюн ичинен Алдыңа отурсаң. Чыккан балдар бар. Өзгөчөлүктүү белгиси менен чыккан балдар бар. Анан бүгүнкү тойдун ээлери отурчунун жамаатына ыраазычылык билдирип коеюн. Жакшы той уюштуруп, жамаат. Биз Ниязбек көчөнүн жамаатына жакшы ыраазычылык билдирип коелу. Кол чаап коелу. Кол чаап коюңуздар, туугандар. Жакшы тойду улантып, жакшы тойду өткөзгөн рахмат силерге. Анан бүгүнкү ынтымак той куту болсун, жигиттер, баарыңыздарга. Жигиттер, улакка атты чыдаган багат. Улакты чыдаган чабат, Нуржан. Сырттан карасаң, баары оңой, бирок чындап келгенде күндөп күндөп атты, аргымакты дагы багып күтүп, сыйлап, жакшы көрүп, кабак каршы карап турган ага дагы бир чабандоз керек, Асеке. Ошон үчүн улак жакшылыкка улана берсин дагы да. Эми азыр баягы баарыңыздарга сураныч, бир 10 мүнөткө көңүл бөлүп койгула, иншалла. Биз могу тапшыруу адемин, бүгүнкү оюн жеңүүчүлөрүн, аты сырты менен чыккан балдардын, аксакалдардын, биздин жааматынын кылган мээнетин бир аз бактап, жакшы көрүп, баарыбыз жаамат той мындай эле, анан жакшы бир сыйлыктар бар, ошону тапшырып коелу. Ушул жердин эң аксакалы Шералы жездеке, Шералы жезде, бир тоос айтып сөз сүйлөп койбойсузбу? Тоос айтып. Сөз сүйлөп коюңуз, э. Тосту айырмасын. Тойдо көп жүргөн адам тост сүйлөйт. Кайным деп туруп айтты тост сүйлө деп. Эми бирок тост эмес бул, алтындарым. Кудай башыңарга баш берсин, жашыңарга жаш берсин. Өмүрүңөр узун болсун. Ушул жерде ат минип, алпынып чаап турган могу алтындай биздин балдарыбыз. Кудай билегиңерге күч кубат берсин. Атыңар мүдүрүлбөсүн. Өмүрүңөр узун болсун, келечегиңер кең болсун. Кудай кааласа, мына ынтымак улана берсин. Мынагу ынтымактын башы эмнеден? Мынагу ар бириңерге кылган сыйыңардан. Ушул бири бириңерге кылган сыйыңар артыла берсин. Ушул атайын шайлап, президент кылып шайлаган экенсиңер мынабу Шайлоо деген баланы. Ушул Шайлоого Кудай өмүр берсин, ден соолук берсин. Ушу силердин уюштуруп, оюнуңарды өзүңөргө дем берип, кубаттап жүрө берсин. Силер колдоп бергиле ушул баланы. Баарыңарга ден соолук, өмүрүңөр узун, келечегиңер кең болсун, билегиңерге Кудай кубат берсин. Күчтөн тайбаңар. Жөн эмне кылбай. Урматтуу жеңүүчүлөр, мындай да, мына бир жаш жигиттер бар туруп, негизи сыйлыкты баягы аксакалдан баштап тартыш керек. Эми аксакалга сыйлык атыктуу, бул кишиге дагы, сизге рахмат жакшы сөзүңүзгө, жылуу сөзүңүзгө. Анан эми бул жерден биздин Ынтымак улагынын, Жайылган айылдын, мындай карап көрсөк, баары күчтүү, баары өзгөчө. Чекесинен кармасаң, бүт баары өзгөчө. Неден бул жерден эч кимди бөлгүлү келбейт, бул слабый же бул күчтүү деп. Бирок бүгүнкү Ынтымак оюнун, Жайраган айылынын мындай бир артыкчылык менен чыккан командалар бар. Бүгүнкү күнгө да жаман. Жайраган айылынын Ынтымак улагынын жеңүүчүсү Жайраган айылынын командасы сыйланат. Ниязалиев көчөсүнүн жааматы төртүнчү орун менен сыйланат. Капитан команда, келип коюңуз. Капитан команда, келип коюңуз. Төртүнчү орун. $100, $100, $100. Негизи биз сом менен өлчөйбүз, бирок бул негизи биз жигиттер үчүн сом чек эмес. 1000 доллар деген бул акча биздин жигиттер, палбан жигиттерге бул сөз эмес, кеп эмес. Булардын баасы чексиз. Ошон үчүн бир аз болсо кичине көңүл көтөрүш үчүн 1000 доллар приз, бул биздин Ниязалиев көчөнүн жааматчылары. Эки, үчүнчү орун менен сыйланат. Жайраган айылынын Ынтымак улагынын жеңүүчүсү Жайраган айылынын командасын сыйланат. Никитов көчөсүнүн жааматы. Кайда? Ал эми ушул алтындай болгон жигиттердин арасында дагы да бир алтындай балдар бар. Өңү да сонун, аттар да сонун, кийими да сонун, көңүлү да сонун баарыңыздардын. Экинчи орун менен сыйланат Жайраган айылынын Ынтымак улагынын жеңүүчүсү Жайраган айылынын командасы сыйланат. Мамат Юсуп, Абдыраман көчөсүнүн жааматы сыйланат. Капитан команда, келип коелу. Экинчи орун. $2000. Ал эми дагы эң кандай десем, бир аты чылгаларды чабан деген жок, курч же жүрөгү таза, башкача бир мындай бир бүгүн жааматта бүгүн бөлүнүп чыккан, астыга чаап чыккан, бул биринчи орунду ээлеген Илесов көчөсүнүн Чоң көчөнүн жааматына биринчи орун ыйгарылат. $300. $300. Бул оюн жеңүүчү көпөчө. Ал эми баягы негизи ар бир адамга ар бир канча белек тапса жараша берет да. Ошол арасындагы биздин ушу ат багып, чыдап, күн түн уктабай, атты күтүп, жакшы көрүп жүргөн да арабызда жигиттер бар. Жайраган айылынын Ынтымак улагынын катышуучусу мыкты аргымак набы менен сыйланат Темешев Бакрам. Алтын жүгөн, алтын жүгөн, алтын жүгөн. Көтөр, Бакрам. Анан дагы арабызда бир наам бар да, бул коргоочу деп. Эми оюн учурунда бала жаш коргоочулар бар. Жаш бар, бирок өзгөчө бир артыкчылык менен бөлүнүп турган бир бала бар да арабыздачы. Мыкты коргоочу наамы менен сыйланат Рахматуллаев Эсен Маманович. Молодец! Күчтүү бала. Күчтүү жигит буюрса. Дагы бир жакшы наамыбыз бар бизде. Эң жакшы оюнчу, чабандоз деп бир наам бердик. Эми бул жерден нары жанагы жалма чогулуп отуруп, тияк таптык, бияк таптык, бул жакшы, бул жакшы. Негизи жаман эч ким жок. Баары жакшы. Бирок ошо арасынан бир бөлүп чыккан бир Исмаилов Улан деген бир жакшы бар, Улан. Дагы башкарган бул өзгөчө болот, туурабы? Жакшы кийиздирип алып. Өзгөчө жигитсиң, биздин жайраганын сыймыгы, жайраганын мындай бир көзү көргөн жигиттин бири, балбан, ак көңүл, ишиңе ийгилик. Айландырып залда чыта коеюн. Ал эми бул жерден дагы биз дагы жакшы улактуу, ынтымактуу, жакшы тоюнда катышуучулар бар. Өткөндө буга чейинки убакта жакшы оюн болуп атты. Анан ошол жерден эми мен сөз берем. Азыр мына тапшырып коелу, калдык азыр бир минут. Анан мындай да, өткөндө да бир аябай чапты, азыр да чабып атат. Сыртта карап туруп чыдабай кайра кирип кетет. Баягы жүрөгүндө жалын бар. Жолдошов Маулан Рахматуллаевич. Тактайбы? Мына мен акең, сен акеңер, иниси атты күткөн, атты баптаган, атты жакшы көргөн, өзү ичпей жебесе дагы аттардан көңүл бурган мына ушул жигитке рахмат. Бабага рахмат сизге. Кут болсун. Анан эми биле тегереген бала тууган экен, бала тууган эле. А тууган чакырсам айтабы, мына шайлоо туугандарыма чакырып атып эмне деп. Дагы бир жакшы бир мыкты чабандоз бар арабызда. Өзү негизи чебер жигит да. Поле чебер, машина айдаса чебер, кулак эгерсе улакка чебер. Биздин арабызда бир жакшы жигит бар, бул Салимбаев. Олжас Акматжанович деген бир палбан бар. Ичине бир сый коюп коелу. Кошо коюңуздар. Ушул жерде анан эми, урматтуу жаамат, дагы бир жакшы бир сыйлык бар. Анан жаштар менен тең тайлашып, өзү деле жаш, бирок жааматтын арасында чыныгы баягы жашы улуураак, көп демек чаппаса дагы, бирок эки оюн чаапканын мен көрдүм, жаамат да көрдү. Арабызда бир жакшы жигит бар, жаамат өзүнүн бир тууганыбыз Аскаров Нуржан Токсоновичке биздин белегибиз бар. Өткөндө жакшы оюн, эң чалым, жакшы чалым кылуучу киши болчу өткөн оюнда. Дагы бир арабызда жакшы бир сыйлык бар. Эми мынада. Жайлоого барсаң, отуруп бир күнгө, 2 күнгө барсаң, кымыз ичсең, жайлоо сонун. О жайлоого да чыдаган киши барат, малды да чыдаган киши барат, атты да чыдаган киши күтөт. Кышы жай дебей, илгерки биз мындай таазылап көрдүк, арабызда аксакалдар ат чаап жүргөн, улак чаап жүргөндөр эмне караттан. Биздин жамаатка бир наам бар экен: Жараган айылдын ынтымак улагын ардагери деп. Бул Утешев Акылбек Мухтаржановичке тапшырып коелу. Буюрса, Жай району сиздер алыңыз эми, буюрса, Жай районунда. Анан эми арабызда балдар көп, жакшы, ошо арасында бир жакшы, бир мыкты чабандоз деген наам менен сыйлайбыз. Атиев Эрлан Нурланович. Атиев. Кол чабууга. Мына бир айылдын чабан жигити. Кол чап коюңуздар. Эми азыркы сөз кезегин келмек келбеспи? Жакшы, кабыл айтыңыз. Мени жайраган туугандар, алтындарым, айланайын алтындарым. Ой, мага ошогон жаштарым, ой, мен деле ушинтип силерге ошол улак жапкан жандарым. Айланайын, рахмат. Ой, кулундарым, ой. Ой, мага ошо улак чаап, чаап жүрө бергиле, жыгылбагыла, жыгылбагыла. Байге дайым утуп жүрө бергиле, айланайын. Мен силерге айланып кетем, барыңар, айланып кетем. Ага, келиңиз, капак кийсеңиз. Башыңыз жабырсын. Өмүрүңүз узун болсун, башыңыз жабырсын, аке. Мына менин астымда өскөн балдар бар. Не? Өчүрейин. Эми азыр так бул жерде дагы эми негизи эле жагылап. Белекти негизи ар бирөөбүзгө берсек болот. Эч ким эле бир Ол эң артында, эң артында. Баарыбыз берибиз керек да. Анан бул жерде дагы өткөндө жайлагандын биринчи оюну болгондо, жайлагандын биринчи оюну болгондо, бул жерде баары чабып атканда карасынан Алек келди, э. Алек бетинен баштап бетке чейин турду, карап турду. Эми азыр жок, калпакты калпак болсо дагы дагы сыйлап коелу. Али, келиңиз. Калпак болсо кийип коебуз. Балдар жүрүп, улак чыгып отурган ат жалында жеңил болдум. Мына ынтымага арта берсин. Мына командага тандалып, районго чапкыла, областка чапкыла. Мыкты балдар көп экен, ынтымактуу болуп чыгып, жакшы абройго жете бергиле. Рахмат. Рахмат. Алтынбек барбы, жокпу, Алтынбек? Алтынбек барбы? Алтынбек. Келиңиз, Алтынбек. Келиңиз. Мына бул ушуда көп жерде улак чаап жүргөн убагында. Эми сүйлөгүчү Алтынбек эми капак болсо дагы башы Сизге рахмат. Жаатан бери келип, ушул жерде кол чаап карап турсуз. Кабыл айтып коюңуз. Жайылган айылдын тургундары, улакты көргөн коноктор, мындай улак өткүзүш үчүн, мындай жыйын кылыш үчүн шайлоо чоң ынтымак керек. Ынтымактын бар экени көрүнүп туруп жерде. Анан ушул оюнуңар жакшы улана берсин. Уюштурган балдарга, аксакалдарга, айыл тургундарына ыраазычылык билдиребиз. Улак чапкан балдар, силерге Кудай күч кубат берсин, атыңар мүдүрбөсүн, өзүңөр сүрүнбөгүлө, аман эсен дайыма чаап, ушу аксакалдардын батасын алып жүрө бергиле. Тоюңар тойлонуп, шайлоо, сен президент болупсуң, буюрса, ушул ишиң аркалап, эл журттун жардам берип, бир аз ушуларды алып, баш көз болуп, аксакалдардын аты менен жүрө бергиле. Оюнуңар сонун өтүп атыр. Эмесе биз келбейт элек, сырттан жалаң жайылгаттар өзүңөр эле турбасыңар. Ошон үчүн келип атып, кызык болгон үчүн. Мына базар таштадык, башканы таштадык, көргөнү келдик. Кызык болгон үчүн келип атабыз. Дайыма келип. Уюштурган адамдарга, уюштурган немерге Алла ыраазы болсун. Рахмат силерге. Рахмат. Баягы жүрөгүндө залымы бар улуу киши ушундай болот. Ал эми бул жерде дагы бир жакшы акебиз бар. Улак чаап жүргөн эл баары тааныйт, биздин акебиз Үсөн аке. Үсөн аке. Үсөн аке, бери чыгып туруп келиңиз. Бул дагы бир сыйлык алып коюңуз. Негизи мен уккасында, мен уккумда жайылган илгери 4 жыл мурун бир 15пи 20 жыл мурун учунда жайылгандыктар чыкканда, улакка чыкканда бир эле кара чанын кичине теңелчи депчи. Калгандары мага качып кетчи деп укчум да. Ошонун арасында мына ушу акем бар, мына жайылган атынан чабып жүргөн. Кол чабып жигиттер, катуу кол чабып. Ассалому алейкум, жайылганын аксакалдары, улакчылары, инилерим, ынтымактарың өсө берсин. Ортолорунда сый болсун. Ар дайым ушинтип ынтымакта сыйлашып чаба бергиле. Уюштурган өтө силерге рахмат. Жакшылык болсун, той көп болсун, э? Койгула, жакшы тилек менен, рахмат силерге. Рахмат, рахмат. Анан эми дагы биздин бир акебиз, арабыздан дагы бир акебиз бар. Урматтуу жамаат, туруп койгула. Укола, жигиттер, жамаат, чоң кола. Анан мен дагы бир акебиз бар. Бул кишинин өзү эмес, бул кишинин атасы да жылкы багып жүргөн убагында. Буну ал жөнүндө атам айтып жүрөт, эл айтып жүрөт. Атты бүткөн бирге дагы бир жакшы акебиз бар. Атайге бери чыгып койсоңуз. Кол коңуз. Бизде дагы Жайылган аксакалдары, инилерим, ынтымактарың арта берсин. Бүгүнкүдөй тамаша жакшы, дайым тамашанын үстүндө бири бириңди сыйлашып, ден соолукту ат үстүндө, ат жалында чапкылап жүрө бергиле. Рахмат, аке. Рахмат. Анан жаштар, канчалык кыйын болом десеңер, күнү куш болом десеңер, аксакалдан акыл сурагыла. Устаз билет баарын. Ошо акылдаша сурагыла, устаздын батасын алгыла. Устазга келип бир сүйлөшүп кетсеңер, көп дем аласыңар. Э, келгиле, кетпегиле, бергиле. Жамаат, окуп алайын, бир аз калды эми. Жамаат. Так, эми арабыздагы бир жакшы акебиз бар. Сами аке, сизге дагы бир кичинекей сыйлыгыбыз бар, чыгып коюңуз. Кол чап койгула, жигиттер. Кол чап койгула. Кол чап койгула. Айналайын элим, тилегим жакшылык баарыбызга бүтүп калсын, элибизде тынчтык болсун, токчулук болсун. Ар дайым жакшылык үстүндө ойноп жүрөйүк. Жамандык менен жакшылык жүрөт экен, жамандык жолдо калсын, пайым чабып, жакшылык ар дайым бизден чыкпасын жабыш дегендей эле жакшылыктын үстүндө ойноп жүрө берейик, туугандар. Билегиңерден бар го, акылыңардан улак түшпөсүн, билегиңерден күч кетпесин. Ынтымакта чапкыла, жигиттер. Бул баягы айылдын шерине болуп аткандан кийин сен мына деп айтпагыла, баарың бирсиңер. Бир туугансыңар. Баарыңар бир туугандай болуп чапкыла, жигиттер менен. Рахмат силерге. Кол чабып коюңуздар. Ал эми арабыздагы уюштуруу тобу бар. Анан баягы ортодо калыстык деген, илгертен бери калыстык, бул биринчи орунда турат. Калыс деген калыс. Мен сөз айтсам, аксакалдар колдоп берет. Өзү калыс деген калыс. Бүгүнкү биздин оюндун калысы, судьясы Айбек мырза келишти да. Өзү сулуу чыган жигит. Бизден атыбыздан Айбек мырзага 500 доллар беребиз. Сизге рахмат. Ал эми баягы ары жүрүп, бери жүрүп, баягы ар бир айылдын өзүнүн дагы көчөдөгү бир баш бириккен бир баш көз болгон акебиз бар. Бул жерде Жайылган айылдын ынтымак улагын калың кошкон өзүнүн акебиз. Ошого бир грамота берип коелу. Бул ишин дагы сизге рахмат. Кызматыңыз улана берсин. Элибиз кут болсун. Мына бүгүнкү улак, Кудай буюрса, дагы аман эсен болоюк, тынччылык болсун. Кудай буюрса, 2 жумада дагы жакшылыкка жолугайлы улакта. Анан эми азыр ушул жерден аксакалдык сөздү, аксакалды бир айтып коюңуздар. Келмеге өзүңүз бир балдарга бата берип коюңуз, балдар барып орун деп койсун. Ой, жайылган туугандар, айланайын алтындарым, ой. Ой, айланайын алтындарым. Кана, омин. Колдон жайгы айланып кетейин. Ынтымак менен чапкыла, жыгылбагыла, чыгылбагыла. Ынтымагыңды унутулбасын, дайыма. Эй, бириңер менен бириңер ынтымактуу болуп чапсаңар, силер утасыңар, жаным алтындарым. Кудай берекесин берсин силерге. Дайыма жыгылбагыла, чыгылбагыла. Мына уюшуп аткан талант балабызга Кудай берекесин берсин. Рахмат. Кудай буюрса, эки жакшы тоюбуз. Чоңгочо десең өтө алат чоңгочо. Кудай буюрса, 2 жума жолугабыз, жигиттер. Сак саламатта, аман эсен болгула. Мынакей, Жайылганын ынтымагы. Бүгүн экинчи оюн бүттү. Эмне сүйлөйсүң дагы сүйлөй кой. Кудай кааласа. Буюрса, эмки базарда болот. Келип көрмөк. Эмки суббота, э? Үчүнчү оюн болот, э? Ынтымак, биримдикте. Миллион кандай жер? Түгел тартып балалар. Мынакей, жигиттер, тартып коеюн. Сүрөткө тартып атабы? Сүйлөп кой, сүйлөп кой. Мына тартып атам. Тартып атам. Мына сүйлөп айтып коеюн. Ой, сүйлөй бериңиз. Мына бүгүн Жайылган ынтымагын ветерандары турат. Өмүрбай улак чапкан Самиеке, Үсөнеке, Зелеке, мынакей. Чемпиондо турат, биринчи орунун мыктылары. Бүгүнкү оюндун жыйынтыгын алган ушу Жайылган Идрисов көчөсүнүн жаштары. Ушулар чемпион болуп жүрө берсин. Кудай насип кылса. Эми дагы сүрөткө түшүп. Ынтымагы арта берсин. Сүрөткө тартайын, э? Тартып кой.